Жокускайга 900 керенге мас жыга баары сыретер сигнализация уактен элдер хан кыттылах мунга кахетнердилер. Нехлене бахартан сирахтаяк болутун көйүрдерин иттен 2012 жылдан кекке үлө ытылына сүрүннөн от оборудованияларын өрөмөнөйтилер, сигнализациялары турордулар, минерализованный балахалары саңардан бердилер. Айса Николаев округ халаячыларыгар тустах уляга төхө катчы барарын соттурга бээлерин сердеринен сол картатын келер ыйортотугар дери оңоролоругар сурудах берди. Бүгүнкү мындай токтуунун нетижеде хатын бастыгынан бахар бопроо бехи бахартан ыксыбылла быхымайгы бехи катаксыбатын курдук серетерүлүгү тактапыт билим боллан эти этилли бит сүз бүгүнагас жебиттен иккере жыга сигнализация кол болон турар болок доктор бейлерин исаналарынан туруп буттары бул илдере кыл икки кыл болла бу боллана сигналкалар бир итагас тереден кинилер центральный диспетчерский службаны кетте себехе соктур уата тест тагарыр жоңку отан таксын сөп оттон дальше ханна барылдан кимди бет онтон бии колубура буманы дежурный службаны кетте хебестий боллакпытна структуралар түргендик келектерин сөп